Эми силерге айтайын, ушул хадисти көпчүлүгү жөн эле айтып кетет. Пайгамбар айтты: кимдир бирөө бир иш жасап алды, жаман иш жасап алды да, дароо эки рекет неме даарат алсын, эки рекет намаз окуп туруп, тауба намазы деп ниет кылсын. «Аллахым, мен тауба намазын окууну ниет кылдым» деп окусун. Бирок дейт, аттахиятуну, эки салаватты, анан раббана атинаны окугандан кийин салам бербей туруп: «Аллахумма гфирли, Аллахумма гфирли, Аллахумма гфирли» деп көп айтып туруп салам берсин. Ал намаздан тургучакты баягы күнөөсү жуулуп кетет деп атат. Мына жасаган жаман ишиңди кечирип, жууп бериш үчүн бир жакшы иш жаса. Жакшы иш жаса. Иштердин ичинен эң мыктысы намаз. Андай кыла албасаң, кимдир бирөөгө кайрымдуулук кыл деп атат.